Ассалам алейкум, туугандар! Аты жөнүм Айбек Саипов. 13-округ боюнча Базар Коргон, Ноокен райондору боюнча Жогорку Кеңешке өз талапкерлигимди койдум. Убакыттын аз калганы себеп, туугандар, мен көп жерлерге бара албай калдым. Ошол себептен кечирим сурайм. Буга чейин билесиңер, мен эл үчүн кызмат кылып келгем, блогер катары эл менен бийликтин ортосунда көпүрө болуп келгем. Эгерде дагы бир мүмкүнчүлүк берсеңер, Жогорку Кеңешке барып, элдин чечилбей калган көйгөйлөрүн мындан дагы тезирээк, мындан дагы масштабтуураак, бир эле биздин райондорго эмес, бүтүн кыргыз элине тие турган менин масштабтуу долбоорлорум бар. Ошолорду ишке ашырганга мага мүмкүнчүлүк бергиле, туугандар. Максималдуу түрдө бул маалыматты, жасаган иштеримди соц тармактар аркылуу жайылтып, жардам берүүңүздөрдү суранам. 30-ноябрь күнү шайлоого келип, адилеттүү, чын жүрөгүңөр менен шайлап берүүңөрдү суранам. Саипов Айбек, 10-номер. Биздин тандоо болсун. Урматтуу мекендештер, кадырлуу кыргыз элим, 30-ноябрь, катар номери 10-талапкерди, жөн гана талапкерди эмес, эл менен бирге жашап, бирге түйшүктөнүп, келечекке бирге көз чаптырган жаранды, өзүнүн эмгегин элден аябаган, ишке берилген, жоопкерчиликтүү инсан Айбек Саиповду сунуштайбыз. Саиповдун максаты — элдин үнүн бийликке жеткирүү, калыстыкты орнотуу жана ар бир жарандын укугу корголгон Кыргызстанды куруу. Келгиле, күчтү бириктирип, мамлекетибиздин өсүшүнө чогуу салым кошолу. Силердин колдооңор — биздин жалпы жеңиш. Саипов Айбек, 10-номер. Саипов Айбек, 10-номер. Биздин тандоо болсун.